Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында дарыланып жаткан 188 бейтаптын бүгүн 16-сы айыгып үйүнө чыгарылды. Айрымдарында оору жеңил, кээбиринде орточо оор түрдө өткөн. Алардын бири Эрнис Россиянын Москва шаарына билим алганы кетип Кыргызстанга кайтканда анализинен вирусту жуктурганы тастыкталган. Учурда абалы жакшы. Окууганы барып анан ошол жактан чыгып атканда кичине симптомдор болуп аткан болчу. Бияктан келип тест алышты, анализ билинди. Анан 14 күн жаттык, 2 жолу тапшыргандан кийин эки өттөн аттестаттан чыгып, азыр үйгө чыгып атабыз да. Дарыгерлер болсо, медперсоналга чоң рахмат, баарыбызга жакшы мамиле кылып атышты, баардык жардам берип атышты. Үй шартында өз билемдик менен дарыланып, вирустун бар экендигин этибар албаган жарандар ооруканаларга көп кайрыла баштады. Дарыгерлер сураштыра келгенде, карантин режимин сактабагандыктарын айтышкан. Жеңил түрлөрүн дагы симптоматический деп коебуз, аларга антибиотик берилбейт. Только средний тяжелая формаларына гана антибиотиктер берилет. Рентгенге тартабыз. Рентгенде если рентгенологический пневмония подтвержденный болсо гана антибиотик берилет. Анан үй бүлөдөн үчөө түштү. Балтаевтер. Атасы реанимацияда жатат, бирок жакшы болуп калды. Апасы экөө мен 7-чи бөлүмдө жатышат. Ошо бала келгенде мурун эле келсем болмок экен эже. Сиздерге рахмат деп азыр айтып атат. Ушуну элге да айтып коеюн дедим эле. Ошо ишенбегендерге андай бар деп ошентип айтып жатышат. Илдетти жуктуруп ооруканада дарыланып жаткандардын ичинен бир суткада 22 бейтап айыкты. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыгы таза чыккан жарандардын 16-сы Бишкектин, 5-ө Нарындын, 1-ө Ошол облусунун тургуну. Ал эми өткөн суткада вирус жуктуруунун 68 жаңы учуру катталып, алардын 11-и чет өлкөдөн келген кош бойлуулар арасында аныкталган. Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 2, Чүй облусунда 5 учур табылды. Нарын областында 4 учур болуп, Баткен областында 1 учур чыкты. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасынан дагы 26 учуру табылып чыкты. Жана кийинки рейстер менен келип аткан биздин мекендештер Россия Федерациясынан келген жарандардын арасынан 21 учуру табылды. Анын ичинде 11-и боюнда бар аялдар, 10-у студент. Ошентип Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган учурлардын саны 1662 жетти. Анын ичинен 1088 бейтап ооруканадан сакайып үйүнө чыгарылган. Ал эми 16 адам кайтыш болду. Обсервациядагы 2500дөй жаран дарыгерлердин көзөмөлүндө. Ушул тапта 10 кишинин абалы оор, 6-о жандандыруу бөлүмүндө. Жалпысынан өлкө боюнча COVID-19 диагнозу менен дарыланып жаткан 330 медициналык кызматкерлердин 247-си стационарлардан айыгып чыккан. Коронавируска кабылган ак калатчандардын ичинен 3-ө Бишкектен жана 1-ө Ош шаарынан. Ал эми сутка ичинде айыккандар болгон жок. Ооруканада азыркы тапта 600 чукул бейтап илдетти жеңиш үчүн дарыланууда. Саламаттык сактоо министринин орун басары башкы санитардык дарыгер Нурболот Үсөнбаев Бишкек шаары менен Нарын облусунда абал кооптуу экендигин маалымдады. Жарандардын арасында оорунун белгилери байкалгандыктан медициналык мекемелерге кайрылгандар бар. Бүгүнкү күндө адистер байланышта болгондорду иликтөөдө. Чоң шаарлар баарында деле ошол парктарда, базарлардын баары иштеп атат. Ошол жерде жанакындай балдарында иштеп алгандар бар. Коомдук транспортто да бүгүнкү күнү мындай толтура жүрүп аткандарын да көрүп атабыз. Бул дагы бир жолу ушул социалдык дистанцияны кармай турганда дагы бир эсиңизге салып кетет элем. Ушул кичине алысташыбыз керек. Бул тартип бекеринен деген коюлган эмес, анткени өтө жугуп кала турган тобокелчилик бийик болуп атат. Жанакы эле маска режимин бет кап кийиш керек. Кыргызстанда учурда 11 вирусологиялык лаборатория иштеп жатат. Күнүгө 2500 чукул анализдер изилденүүдө. Ал эми тест системасынын жетиштүү көлөмдөгү 120 миңдей кору даяр. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.